Абдылда ака! Эй, үйдөсүзбү? Эй, бир минут карап коюң. О, салам алейкум, кандай? Жакшыбы, тынччылыкпы? Кел. Тынччылык, жакшы, жакшы. Жөн эле келдиңби? Жөн эле келдим, аке. Келчиби, жүр, үйгө кирип. Жерден эле кетейин. Иә. Жерден эле кетейин. Жерге отуруп. Алды, алчы. Кел, кел, мына жака отуруңуз. Кел. Отуруп ал. Тигин ал. Ал, ал, ал. Өзүңүз кандай? Кандай, жакшыбы? Жакшы, жакшы, рахмат. Иштериң жакшыбы? Жакшы, аке. Өзүңүз? Бала чакаң жакшыбы? Жакшы, кудай кааласа, баары жакшы экен. Өзүңүз кандайсыз? Жакшы, жакшы. Жакшы, отурасызбы? Баягы эле аял мененсиңби? Ооба, ошону менен эле, аке. Ошол болгондо канчанчысы эле ал? Канча болуп калды? Бир Иши кылса, рахмандын аркасынан эле келатасың. Жай эми турмуш экен да. Турмуш экен. Өздөрү келет, анан кайра өздөрү кетип калат, ушундай болот да. Неме деле. Кандай анан? Өзүңүз кандайсыз? Келчи маселең. Мына көчөдөн өтүп кетип атып, үйдү көрүп калып сиздикин. Анан акам үйдө бекен, бир учурашып коюп өтөйүн деп келип калдым. Рахмат, рахмат. Эй, ушинтип отурганда үкелер келип учурашып, акыбал сурап койсо, кишинин төбөсү көккө жетип калат да. Ооба десең. А, келип кабар алып атат деп. Ооба десең. Рахмат, рахмат, жакшы болсун. О, сизди неберелүү болушушту жеңем экөө деп ошентип уктум, аке. Кудай буйруса. Болсун, болсун. Өткөндө неберелүү болдук. Жакшы. Кудай ушуну кут кыл деп коюп Кут отурабыз. кылсын, кут кылсын. Неме, убагында келип көрө албай калдык, таарынбай турасың. Эчтеке эмес, эчтеке эмес. Эми Мына. бабушка, дедушка болгон турбайсыздар. Буйруса. А, жакшы. Бабушка, дедушка болгон жакшы бекен? Жакшы. Дедушка болгон жакшы бекен? Дедушка болгон аябай жакшы экен А, да. ошонсун. Бир жери бар экен кысталак. Э? Дедушка болгон жакшы экен. Кечинде бабушка менен жатып калалы жатат экен да. Ай, ака. А так нормально. Нормально. Эми азыр возрастта, силердин возрастыңар ушундай. Возраст аша келатан көрө. Ушул возрасттын ушул жери жаман экен. Ушул жерлери Мына возраст ушул жаман экен. именно ушул возраст жаман экен. Эмнеге? Же иштеп кыйратпайсың, же иштебей жата албайсың, же пособие албайсың, же пенсия албайсың. Ушундай бир ни туда, ни сюда мезгил экен да. Ооба, эми убагында иштегенсиз да, ака. Убагында иштегенсиңер. Эми азыр жеңем жанында иштеп эмне кыласыз? Жеңем жанында жата бериң да, ака. А, жеңең курусун ата. Ошо жеңең да ни туда, ни сюда болуп атпайбы? Да? Же келин эмес, же кемпир эмес болуп. Ай, аксакалдар, жакшы, жакшы, жакшы. Сиз Илгери, билесиңби, бейтааныш бирөө менен таанышып калсаң, ушундай переживать этип турчу элек да, таңдары кетип калбаса экен, кетип калбаса экен. Эптеп гостиницага барса экен, барса экен деп турчу. Азыр наоборот. Э? Эми эмне болот, эми эмне болот? Илгери мындай эмес эле да, ака, э? Эми эмне болот деп каякта дейсиз? Илгери мындай. Илгери мындай каякта? Илгери мындай жакын отургандарды жөн кой, тетиги артта отургандарды ушундай көз менен атканда, айсыз караңгыда бетине фонарик берген коёндой гана калчылдап отурат эле. Асты жактагылар, алар биздики болчу да. А, жакшы күндөр өткөн. Эң сонун күндөр. Ошолорду мындай эстеп калсаңыз, жаман болуп кетсеңиз керек, э? Я. Баягы жаш Жаман болгондо айтасың да. Кадимкидей эле ыйлайт да. Каяктан айта койдуң? Биз баарыбыз ар түрдүүбүз. Кимдир бирөө өз жашоосун музыкасыз элестете албайт. Кимдир бирөө күн сайын жаңы фильм же сериал көрөт. Ал эми кээ бирөө үчүн такси күнүмдүк муктаждык. Эгер мунун баарын бириктирсекчи? О мобилдик оператору Яндекс Плюс менен бирге эко тутумду ишке киргизип жатат. Яндекс Музыка, фильмдер жана сериалдар такси сапарларында арзандатуулар. 90 күн толугу менен акысыз. Мой О тиркемесинен же *094 буйрутмасы менен кошуп ал. Биз менен бирге ар дайым артыкчылыкта бол. Коюң, ака. Ыйлабаң, ака. Адам деген, үмүт деген кыйын экен. Азыр деле элдин арасынан иштей берем. Может, келип калыштыбы деп. Жок, ака, эми аны тааныйсызбы анан? Кимди? Баягы издегендериңизди тааныйсызбы дейм да. Каяктан, алар көп да. Мени көрүп калышса, келип калабы дейсиң да киши, мен баягымын деп. Болду, ыйлабаң, ыйлабаң, апай. Каяктан айта койдум. Азыр жеңем кокус эшикке чыга калса, уят. Издеп келип калса, анан Жеңең кара жерге кирсин, жеңең. Издебей жүргөн жеңең беле? Илгери эле издеп жүргөн жеңең да. Шаарды түрө кыдырып, гостиницадан гостиница койбой, кайсы жерде жатты экен, кармап ала коеюн деп. Азыр деле издейт. Азыр мени издебейт. Бир жака жөнөйбүз деп калсаң, көйнөгүбү, башкасыбы, кечке издеп таппайт да. Эки нерсесин койбоду. Издегенин койбоду, анан азыр ушу илгери айтчу, сен ичкенди билбейсиң деп. Эл анан элдин баары ичип туулду беле? Үйрөнөм да деп, ошондон бери үйрөнөйүн деп жанталашып эле ичип келатам, жанталашып эле ичип келатам. Кайра эле азыркыга чейин сен ичкенди билбейсиң эле дейт. Ака, өзү аялдын баары эле ошондой болот экен. Аял камыры бир эле жерден да. Ошо туура айтасың, ошондой эле экен, атаң. Андай кылсаң да жакпайсың. Жакпайсың. Мындай кылсаң деле жакпайсың. Жакпайсың. Азыр дагы келиниңиз менен урушуп кетсем болот, атаң, уруша кетип. Анан? Болбогон нерсе менен урушуп кетип, көчөгө кубалап чыгып койсо болот азыр. Сениби? Мени да. Өзү кубала бердиби? Өзү кубала бербедиби? Анан кой, анда нерви таркасын деп, анан сизди үйдө бекен, үйдө болсо бер, эч болбосо бир күн жатып кетейин, акам менен сүйлөшүп деп, бетти сыйрып коюп эле келдим, ака. Ой, аялың жакшы экен, кууп берген. Ой, илгери биздикилер анча эмес да. Эптеп үйдөн чыгып кетейин деп, атай эле уруш чыгарчубуз да биз. Илгериби? Эптеп үйдөн чыгып кеткенде каччубуз да, таап албасын деп. Сеники жакшы турбайбы, өзү айдап жүргөн. Анда жакшы эле болгон турбайбы. Азыр канчага чыктың? 40ка келип калдым. Ятаң үй жайдын сага эмне кереги бар? Ушу өзүмдү ойлоп кеттим. Үй жайды те 70, 80, 90го барганда деле салып алсаң болот. Мынабу куураган возраст кайра кайтпайт. Кайтпайт бул. Туура айтасыз, туура айтасыз. Экинчиден, ушу жаштар, силер жаман кылдыңар да, аялдарга тизгин берип коюп. Антпеш керек, аял деген ит жандуу болот. Ошондой эле болот экен. Итке кандай мамиле кылсаң, аялга да так ошондой мамиле кылыш керек. Ит ажылдап келатканда, хозяин чыгып «Жат!» дегенде шүмшүйүп жатып калабы ит? Туура айтасыз. Аял да ошондой болот. Ажылдап келатканда эле «Жап!» десең. Мен эч андай кыла албай койдум, ата. Азыр дагы «Жат!» десем, өзүм кубалап чыгып кетти. Неме? Ошондой кылыш керек. Эми баары жакшы экен, просто эми Эмнеге уяласың? Эмнеге тартынасың? Уялат экенсиң. Эми жеңем менен тартынам да. Вай, атаң. Эй, жеңең эмне тартынасың, яланан кудай. Ничего подобного, үйдү жеңең салган эмес да. Мен салгам да. Мен сиз салган. Как эркек катары мен салгам да. Ооба. Жеңең, кто она такая вообще? Аяктар эле. Ошо сиз илгеркилер эркек болгон. Кудайга шүгүр, бала чака бөлүнүп кеткен, дардайып үй жатат. Бир күн эмес, керек болсо бир жыл жашабайсыңбы? Жок, эми ошентсе да тартынып кеткенсиң. Эркек эркектей болуш керек. Бекем атаң көрүшү, эркектин ушу биздин поколениеден кийин эркекчилик токтоп калабы деп корком, ата. Жок, буюрса. Неме? Чалып атат бирөө. Сизге зырылдап атам. Жеңең экен. А, жеңем. Сүйлөшөлү, сүйлөшөлү. Алло. Алло. Алло, ай, өлүп калган жоксуңбу? Кайда жүрөсүң, я? Баятан бери издеп таппай атам. Ой, эшикке эле чыктым, отурам бу жерде. Эмне болду, тынччылыкпы? Тынччылык болбогондо эмне, согуш чыгып кетти дейсиңби? Эй, кечээкиден калган тамак бар экен. Жейсиңби же итке бере берейинби? Итке жарымысын берсең да, жарымысын калтырып койсоң болобу? Бияк экөөбүз жеп алалык. Экөөбүз дегениң кандай? Эмне, мени да же деген турасыңбы, я? Жок, сен эмне жемек элең? Киши келип калды. Кандай киши? Ырысбек. Кайсы? Үкамчы Жантөрөев. Ал эмне келиптир? Биздикиде бышырып коюптурбу, я? Кой, анча катуу кетпе, кемпир. Жөн эле келиптир. Мындай аял экөө кичине айтыша кеткен экен, анан кууп чыгыптыр да. Эми жаштык да. Анан сиздин үйгө бир күндө болсо жатып алайын деп атканынан мен азыр жеңеңе айтайын деп аттым эле. Эмне, анын сенден башка барар жери жок бекен? Барбайбы наркы досторунукуна? Каякта достор, айланайын, бул арак ичпей койгонуна 5 жыл болду. Арак ичпеген киши дос болчу беле? Биротоло жашатып албайсыңбы? Чакыр нар жакта үй жайы жок жүргөн бомждарды дагы. Жок, бул бомж боло элек, жаңы эле чыкты. Эй, былжырабай кирчи үйгө, тим эле гумандуу болуп кетет. Кир үйгө. Азыр, азыр, азыр. Мен барбасам болбой калды. Барың, бар. Ооба, барайын. Капа болбой, э? Ооба, капа болбой. Биз эркекпиз. Эми уктуң го өзүң. Жок, уктум. Эгер жеңең болбогондо мен акаң билесиң го, эркекче жүрөм го. Эркек. Эй, болбойсуңбу? Мына баратам.